Эмне үчүн мындай медленно жасап атат? Ана колунан келбеген, билбеген же жасай албаган эмелерге, подрядчиктер эмне үчүн берилет бул жерлерчи? Я сөзсүз келгенде мен бирөө жарым камашым керекмин. 31-августта УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Сузактагы бир катар объекттерди кыдырды. Ал Комсомол — Барпы — Түрк Абад жолун жана темир бетон көпүрөнүн курулушунан кабар алды. Жеринде жумушчулар жок болуп чыгып, курулуш эмне себептен кечеңдеп жатканын тактады. Көпүрөнүн узундугу 19 метр, туурасы 12 метрди түзүп, курулушу 75%га аяктап калганы маалым болду. Жолду жана көпүрөнү тездетип, сапаттуу бүткөрүүнү эскертип, тиешелүү тараптарга тапшырма берди. Камчыбек Ташиев Нарындагы Шералиев жана Ленин көчөлөрүнүн сапатсыз оңдолгонуна токтолуп, жеринде УКМКнын Нарындагы башкы башкармалыгынын башчысына, тиештүү жетекчилерге жана подрядчыларга тезинен чара көрүүнү тапшырды. Значит, иш жок экен да бул жактачы. Иштеп атса, иш жок, адам жок. Эмне, кана бүгүн кана иштеген? Дем алыш. Каяктагы дем алыш, каяктагы дем алыш? Мен дем алып жүрөм. Кайдагы дем алыш? Иштеш керек да. Мына эртең күз келип атпайбы. Кайдагы дем алыш? Сапаты кандай болот? Сапатын надзор бар, жакшы. Текшерип атасыңарбы? А эмне үчүн Нарындагы жолдор, баягы Шералиев көчөсү чатак болот? Кайта кайта эмеге чыгарып атат го видео. Ал жерден баягы подрядчик туура эмес тандалып койгон да. Эмне кылыш керек? Эми азыр акчасын да алып алган анча мынча. Анан эми кетирилгенге ал акчаны освоить этиш керек, анан эскертип коет да. Жок, эмне кылышыбыз керек эми? Азыр эми өзүбүз Минтранстын күчү менен аракет кылып атабыз. Ал иштебей койдубу? Иштеп аткан менен эми баягы иштей албай атат да. Солтобаев деген биринчи орун басары. Мен ага дагы айтканмын, Солтобаевка, эгерде убагында бүтпөй турган болсо, камаласың деген. 15-август болду срок коюлган. Бүгүн 31-август. Туурабы? Тез арада чара көргүлө. Эртең эмес, бүгүн чара көргүлө. Бүгүн чара көргүлө. Азыр Бета Групптун жетекчисин таап келип, сразу под стражу возьмите. УКМК башчысы андан кийин Барпы — Сафаровка айланма жолунун курулушу менен таанышты. Жолдун узундугу 25 чакырымды түзүп, мамлекеттик казынанын эсебинен курулуп жатат. Бул жол түндүк түштүк альтернативдик жолунун акыркы тилкеси болуп саналат. Качан бүтөсүң? Срок исполнения. Эмдиги жылкыга деп атат подрядчиктарчы. Эмдиги жылкыга? Эмдиги жылкы качан? Эмдиги жылы ошо. Күзгө барып. Мына, баскылачы, бияка барып көрөйүн. Сузак районунун Барпы айыл аймагында футбол академиясы курулуп жатат. Камчыбек Ташиев курулуш иштеринин жүрүшү менен таанышты. Академияда 4000ге жакын көрүүчүгө ылайыкталган стандарттык стадион, окуучулардын машыгуулары үчүн кичи футбол аянтчалары, жатаканасы, сейил багы жана ата энелер үчүн атайын жай курулат. Ал эми бул жерде болсо биз эмне кылып атабыз? Бул жердин функциясы башка болуп атат да. Себеби мына айыл жеринде айылдык таланттарды өстүрүшүбүз негизги максат да. Айыл жеринде биз, айыл жериндеги биздин таланттарыбыз андай чоң акчаны төлөй албайт, андай чоң акча менен барып бир жерге барып окуй албайт же болбосо мындай футболдук секцияларга катыша албайт. Ошондуктан бул жерде биз футболдук академияны ушундай куруп атабыз. Ошо айыл жеринде өскөн, Кыргызстаныбыздын баардык территориясында ушул жөнөкөй үй бүлөлөрдөн чыккан, акча мындай төлөй албаган таланттуу балдарды топтойлу деген максатыбыз бар. Ошондуктан бул жерде мындай өтө чоң футболдук академия, жаш балдар үчүн, айылдын жаш балдары үчүн футболдук академия курулуп атат да. Андан соң УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Алима Ташиева атындагы эне жана баланы коргоо борборуна барды. Мекеменин жаамаатын Эгемендүүлүк күнү менен куттуктап, жергиликтүү ишкер тарабынан борборду колдоо иретинде берилген тез жардам унаасын тапшырды. Атайын кызматтын башчысы дарыгерлердин муктаждыктарын сурап, тиешелүү тапшырмалар берилди. Кылып аткан эмгегибиз бар, ушу шорподо тузубуз болсун деп, кичине болсо бир коч туз тастап коелу деп, ушу белекти тапшырып коюуга. Рахмат, келиңиз, алыңыздар. Мен силерден ушундай катуу суранамын: ушу келгендерден, больницага жаткандардан, оорулардан, оорулардын тууган уругунан тыйын албаңыздарчы, пожалуйста, мейлиби? Просьба. Ушу эл айтсынчы, ушул жер. Таза жер, ушул жерде взятка албайт, ушул жерде элди кыйнабайт деп бир жаш атак даңкыбыз чыксынчы. Ажеке, кандайсыз? Камчыбек Ташиев Сузак районунун Барпы айыл аймагына бир гана таштанды ташуучу техниканы тапшырды. Аталган айыл аймакта болжол менен 60 миңдей тургун жашайт. Бирок бул убакка чейин таштандыларды ташууга бир гана техника кызмат көрсөтүп келген. Ал техниканын аймактын баарын тейлөөгө мүмкүнчүлүгү жетишпей, жаңы унаага муктаждык жаралган. Ушул маселени жергиликтүү тургундардын бири Камчыбек Ташиевке билдиргенден кийин айыл аймак дагы бир таштанды ташуучу техника менен камсыз болду. Бул киши тааныйсыңар, э? Ушул киши кечээ күнү мен үйдө турсам, барып калды. Барып, ушу жардам керек. Эмне жардам керек десем, мусоровозубуз жок. Бир мусоровоз бул ушунча адамдарга жетпейт экен. 58 000. Канча? 58 000 ашыгыраак. 58 000, 60 000 элге, 60 000 элге бир мусоровоз жетпейт экен. Ошого бир мусоровоз керек болуп атат. Кыйналып кеттик дегенден, болуптур, алып берейин дедим. Мына, мусоровоз алып бердим бул кишиге. Жаңы. Алла ыраазы болсун. Элге кызмат кылсын, ушу иштетсин. Элин тез тез эми муну жакшылап иштеткиле, макулбу? Жакшылап иштеткиле. Анан кийин муну эми жанагы деп коет, техникалык жагын жакшылап карап, Техниканы жыйнаш керек, гараж керек бизге. Ар жака жагын карап, гаражын тууралап бериң буга. Айдап коюш. Белгилей кетсек, өлкө аймагындагы бир топ жерлерде жолдордун жана социалдык маанилүү объекттердин курулушу жүрүүдө. УКМК төрагасы курулуштардан байма бай кабар алып, сапаттуу бүткөрүүнү талап кылып келет. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».